Анаңдын айгыр аты чыгып атат Кыз Көл айылында. Айгыр коюп жүрдүм дейт. Азыр эми кайра сатууга чыгарайын, бир топ жыл үзүрүн көрдүм аттын дейт. Мен анаңдын айгыр атын силерге тааныштырып берейин. Атты токтото турабыз эми. Анаң, иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Куш келипсиз, Карман. Жакшы, рахмат, келдик. Бул атты сатам дейсиң, тааныштыралы эми. Ооба, бул ат, ака, өзү совхоздун уругунан калган экен, урукташыпчы. Ошондон жаңы дыйкандан алган экен. Ошону тамганы баскандар билсе керек, ошондо алган экен. Система алган, андан мен алгам. Ээси көп киши өнүмдүү аттар дегенден алгам. Кудайга шүгүр, жакшы эле болду. Үйгө койдум, 4 жыл койдум, ака. Кыздары чоңоюп калды. Үйдү жакшы алып жүрөт. Улагы дагы бар, ака, жакшы жүгүрөт, өтө катуу жүгүрөт. Күлүкпү? Өтө күлүк жылкы. Топко дагы кирет, кудайга шүгүр, өзүнүн деңгээлиндеги улактарга жарайт. Ошо, ака. Жашы канча болуп калды? Жашы 5 асы, ака. Азыр 5 асы уже. 5 асы, кудай кааласа. Кулун чайнабай айгыр? Жок, ал Кандай? жактары өтө сонун жүрөт. Бейини үйрөгөнү жакшыбы? Үйргө, кыскасы, топ алып жүрөт. Жакшы экен, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы, ака, баары, кудайга шүгүр. Жеп ичкендери? Жеп ичкендери жакшы, ака. Анан аттын боюна кызыгат да, анан канча эми көз сенемге? Бою 1,63 чыккан, такага алып барганда, тартканында бир 63 чыккан. 60 экен да анда, э? Плюс 60, ака. Кичинерээк көрүнө берет, бирок урубой. Уру мүчөдөн экен да. Жакшы. Эми мунун кулундарын алып, кызматыны аябай көрүпсүң. Баасы канча? Баасы, ака, жеңил эле коеюн мен, 180 000, ака. 180 000. Ооба. Айгырына гарантия, Ооба. а? Улагы дагы бар деп атат, угуп атасыңар. Ака. Ары бери бастырчы, иним. Болгону бир аз оозу катыгыраак, ака. Чуркагандабы? Ооба, чуркаганда. Кайта бери. Ооба, жакшы, ака. Кароого жакшыбы? Ооба, жаш бала деле, аялым деле карай берет мунучу. Наркы берки кылбайт, теппейт, тиштебейт, артынан деле өтө беребиз. Өтө жоош. Жакшы экен. Мына айгыр издегендерге анаңдын айгыр атын тартып көрсөтүп атам. Чалып байланышкыла. Бул Кыз Көлдө турат болот. Мен азыр жакындан дагы буту колун. Өсөр ажабай айтты эле. Оозу катуу ат, кайраттуу болот деп. Жакшы. Бир сүйлөшүп калдык эле, ошондо бир айтты эле. Оозу катуу ат, кайраттуу болот деп. Оозу катуу жакшы деп. Аттын оозу катуусу дегени? Ооба. Жакшы экен. Байкаңыздар, бааны бериңиздер. Түсү да мына данчак кептенип. Мага үйүрү бүтүп калды, ака, ошонусу эле. Болбосо коюп жүрө берет элем дагы эле. Токтотот. Үйүрү бүтүп калган деген сөзүн түшүндүрмөсөм, кыздары чоңоюп калды деген да? Кыздары чоңоюп калды. Башка ат коюшуң керек. Ооба, башка ат коюш керек. Жакшы, жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда анан. Ат токтото туралы. Мына оозун ачып атат. Рас эле оозун көргүлө мына. Азууларыны, маңдайын. Айгыр ишеничтүү ат издегендер болсо, мына. Атайын ошого тартып атам айгырга. Анча мынча кышында сулаан чабат экенсиңер. Эми менимче баасын деле, базар баасын деле койдуң окшойт, э? Ооба, Эми бул жөндү койдум, ака. Ооба. Эми бул үйдөн алган себеби ишеничтүүрөөк да. Ооба, ишеничтүү, жөндү койдум. Кийин дагы атың айгырга мындай экен го дегениңерге дагы туурабы? Ооба. Болбой калса. Жок. Жакшы да ошол. Кыздар бар, ака. Жүрөт, далилдеп берем. Бул жака бурчу тарталы жал жагынан. Бул жактагы туяктарын да тартып өтөйүн. Коё турайын мен арткы туягын ичкери жактан да тартайын, тирсектерин. Бул жак бетинен. Жогору бастырчы, чаткактарын тартайын. Ары бери кайрып койсоң болот атты. Өткөндө мага жиберип аткан тайың эмне болду? Ай, ошол жакта. Былдыйда ошондо кошуп коелу анда. Анын немесин айткырың, адресini. Анын адреси Кушпактын мурунку чапкан аты экен. Кушпакты кушпак кылган аттын небереси экен. Ошол, ака. Жашы кандай тайдын? Жашы келте атайын жазга. Жазга 1 жаш. Ооба, жазга 1 жаш. Кеч туулган экен айларда. Энеси чоң кара бээ. Баасы канча? Баасы 80 000, ака. 80 000. Сенин номериңе эле чалышат ага деле, а? Боло берет, ака. Мага деле. Жакшы экен. Телефон номерди айтып өт. 79 менен +996 07 79 94 54 94. Жакшы. Ушул номерге чаласыңар, ушул атка, айгыр, анан ошол тайга.